Урматтуу көрүүчүлөр, биз сүрөт стационарынын балдардын жандандыруу бөлүмүндө турабыз. Азыр бул жерде өзгөчө жаңылык болуп тур. Түнү ушул сүрөт стационарда өлчөмдөр өттүр, э? Эмеби? Баары кызбы? Жок, эки уул бир кыз экен. Аразы болобу, э? Бирок окшош жок, мурдулары окшош. Төрөт стационарында жакшы кубанычтуу кабар. Кечээ 10 күнү айт күнү, түнкү саат 23:00 ушу жарыкка үч эми келди. Бул энеси, негизи бул 4-түнчү кош бойлуулук, биринчи кош бойлуктагы эгиздер менен коштолгон эки уул төрөгөн. Одон кийинки экинчи, үчүнчү жалпы төрөгөн, эми бул үчүнчүсү дагы үч эми болуп, кечээ эки уул бир кыз төрөп атат. Салмактары жакшы. Ay gününe yetip törögön. Birinci balası 2 kilo 400, ikinci balası 3 kilo 50, üçüncü balası 2 kilo 600. Eki birincisi uul, üçüncüsü kız törödü. Akvalı jakşı ene jana bala bölümüne bugün kotor oldu. Jakşı baldarın azıra kotorup berişet. Eki uul, anan gen bir kız. Birinci, ikinci bala uul, anan üçüncü bala kız. Биринчи уул балдар төрөлүптүр, анан кийин кыз бала. Эки бала, биринчи, экинчи бала көчүгү менен жайгашып төрөлүптүр, а үчүнчү кыз башы менен келген. Салмактарында деле мисалы айырма деле жок экен, э? Анча айырма жок. Ошол эң чоңу 3 кг 50 салмак, анан эки кичине балдардын салмактары 1-2 кг 600, 2 кг 460. Биздин роддомдо ошол быйылкы жылдын 2024 жылдын эсебинен биринчи үч эми болуп эсептелет. Салмактары жакшы, өзүн ай күнүнө жетип төрөлдү. Анан азыркы учурда биз карап турабыз, бул жерде эч кандай аппаратта жатпайт, э? Аппарат салмагы жакшы болгондугуна байланыштуу аппараттын кереги жок. Булар өздөрү дем алып, дем алгандары жакшы. Кислородко керек эмес бул балдарга. Бул балдар эмчек эмет. Керек болсо ошо кошумча тамактандырабыз. Төрөлгөндөн кийин карап көрдүңүз да, мисалы денесинде эч кандай көйгөй жокпу? Эч кандай көйгөй маселе жок. Кабылдоолор жокпу? Кабылдоолор жок. Акыбалдары жакшы, канааттандырарлык. Кош бойлуулуктун 2,5 айында үч эми экенин өзүдөн билгенмин. Ошондон бери Ош шаардык төрөт үйүнө кайрылып, дарыгерлердин көзөмөлүндө болдум. Дарыгерлерге рахмат, аябай жакшы карашты. Эч кандай кабылдоосуз наристелерди жарык дүйнөгө алып келдим. Кудайга шүгүр, азыр балдарым да, өзүм да жакшымын.